Салам, достор! Орус тилиндеги «постараюсь» и «стараюсь» деген сөздөрдү кантип колдонобуз? Эсиңиздерде болсун, «постараюсь» деген сөз бул келер чакта, ал эми «стараюсь» болсо бул учур чакта. Мисал үчүн, я постараюсь завтра сделать это. Мен муну эртең кылганга аракет кылам. «Постараюсь» демек эртең кылганга аракет кылам, келер чакта. Я стараюсь сделать это сейчас. Мен муну азыр кылганга аракет кылып жатам. Я постараюсь узнать через 2 дня. Мен 2 күндөн кийин билгенге аракет кылам. Постараюсь узнать через 2 дня. 2 күндөн кийин билгенге аракет кылам. Я сейчас стараюсь узнать. Мен азыр билгенге аракет кылып жатам деп айтабыз. Урматтуу достор, мен сиздерге сүйлөм берем, сөзсүз комментарийге белгилей кетиңиздер, мен туура же туура эмес экенин текшерем. Мен кийинки жумада аракет кылып көрөм. Мен бүгүн аракет кылып жатам дегенди орус тилинде кантип айтабыз?